Ай, машалла, достор, сатууга линиясы күчтүү. Мына ушул 2025 туулган, туугандар, тай чыгат бүгүн. Азыр маалыматтарын баарын айтып беребиз. Аксынын, туугандар, Аксынын тайы, өзүбүздө туулган. Машалла, бул тайдын линиясы, туугандар, Аксыдагы Раматылык жорого экөөбүз чапкан Караттын линиясына барат. Караттын балдарынын баласы, туугандар. Бою дагы аябай чоң, туугандар, кыргыз жылкыга өтө мощный бою. Российский тайлардан кем калбайт, туугандар, бою бийик. Мынакей, тайды бир көрүп баа бергиле. Өтө жеңил, буту колу да узун, туугандар. Тайды буйруса келип бойлорун да ченеп кетесиңер. Ээсинин номерин да калтырып коем. Энеси дагы деле, туугандар, Аксыда. Ата тегин, атасынын бар жогун сүрөт, видеолорун көрсөңөр болот. Аны буйруса көрөсүңөр, туугандар. Тайды көрдүңөр, машалла. Айбат, бунун баасы канча болот? 190 000 экен. Кашказы узун кашка, туугандар. Мына, кулактарын да көрүп койгула, кулактарын көрсөтүп коеюн. Буттары баары таза, жеп ичкенде маселе жок, туугандар. Буйруса келип көрүп, жактырып ала бересиңер.